Жаштар келатат, замандын ташына курчуган. Өкмөттүн облустардагы жаңыдан дайындалган ыйгарым укуктуу өкүлдөрү. Ош облус башчылыгына Жарасул Абдыраимов келди. Мурда өнөр жай тармагында вице премьердин кеңешчиси кызматында иштеген. Экс депутат Каныбек Осмоналиевдин иниси, 60 жашта. Жалал Абад облус башчылыгына Абсатар Сыргабаев келди. Барп айыл өкмөтүнүн башчысы кызматында болгон. Камчыбек Ташиевдин өкүл уулу, 44 жашта. Чүй облусунун башчылыгына Мирбек Мияров дайындалды. Ордо саясий партиясынын лидери болуп шайлоого катышкан, 36 жашта. Талас облус башчылыгына Айбек Бузурманкулов дайындалды. Мурда 2006-жылдан баштап 2017-жылга чейин банк кызматкери болуп эмгектенген, 37 жашта. Нарын облус башчылыгына Сабыркул Ашимбаев келди. Жеке секторлордо жана жетекчилик кызматтарды аркалаган, 58 жашта. Баткен облус башчылыгына Жаныбек Жалалов келди. Мурда Баткен шаарынын мэри, өкүлчүлүктүн аппарат жетекчиси болуп иштеген, ошондой эле Жогорку Кеңеште эмгектенген.